Так, салам алейкум. Бэктестингди баштайбыз. Бул жактан рынок үстүңкү ПДХ зонаны снятие кылды жана ошондой эле ылдыйкы П9 зонаны снятие кылды. Сессия, американский сессия уже чыкты рыноктон. Значит, биз бул жактан торговляны баштайбыз. Так, үстүңкү фракталга снятие болуп, рынокто закрепти көрсөк болот. Ылдыйкы ближайший минимальный база снятие болгон. Бул жерде рынокто неэффективный зона бар. Давайте азыр ушул жактан реакция берсе өйдөгө, биз покупкага киргенге толук мүмкүнчүлүк алсак болот рыноктон. Так, пока покупкага модель жок менде, наоборот, шортко модель чыгып жатат буяктан. Так, бул жактан повторный точка ухода менен кайта попробовать этебиз. Ылдыйкы фрактал снятие бар, зонага закреп бар. Так, пока бул мен үчүн покупка толук модель эмес, модель 1 деп койсок болот, бирок пока отработка бериши кыйын бул. Так, бул дагы отработка бериши кыйын, снрга закреп болду. Так, коррекция алса, кете берсин. А вот мына могул жерден менде уже покупкага модель бар. Бул жактан покупкага кирем, соотношение прибыль 1:2. Көрөлү, рынок кандай иштеп берет бизге. Вот позиция аябай күчтүү накопленияда болуп жатат. Так, эми 15 таймфреймге киребиз дагы и рыноктун иштеп беришин көрөлү. Бул жерден уже биз американский, лондонский сессия, американский сессия аябай накопление күчтүү болгон, эч кандай позиция берген эмес, эч кандай рынокто объем болгон эмес. Вот ошол үчүн лондонский сессиядан күчтүү объем көрсөк болот. Рынок как минимум азыр ылдыйкы ПДХ снятие бериш керек, как минимум. Так, бул жактан пока модель жок. Вот эми биздики бул жактан отработка полностью бар. Бул жерден зарабатывать эттик биз позиция 2%. Түшүндүрүп берейин, покупка модели эмне болгон. Младший таймфреймден киргем, эми пятый таймфреймден покупкага. Именно ошол модельди түшүндүрүп берейин, покупкага эмне үчүн киргенимди. Бул жактан сессиянын снятиясы бар, М5 фракталдын снятиясы, снрга закреп жана ошондой эле рынок өйдөгө кетип бара жатканда ближайший зона, вот фрактал керек болчу, М5 фрактал. Бул жерден рынок М5 фракталдан реакция берген өйдөгө, значит, бул жактан объем кошулган покупательдерчи именно ушул жерден, ушул эки свечадан покупательдердин объему кошулган болчу. Негизи покупательдердин объему вот мына могул жерден да кошулган да, вот могул свечаданчы покупкага. Бул жакта мен пропускать эткем, анткени кичине рискованный болчу, снрга закреп болгонго чейин. Вот бул жерден уже подтверждение берди рынок, и мен покупкага кирдим. Уже бул минимальный зона биздики как ордер блок считается. Бияктан покупкага кирген игрокторчу рыноктун, и вот мынакей рынокду үстүңкү ликвидный зонага чейин сактаганга туура келген. Вот биз отработка алдык рыноктон, позиция жакшы отрабатывать этип берди.